Өлкөбүздүн көпчүлүк бөлүгүн тоолуу райондор ээлейт. Мына ушундай тоолуу райондордун бири Ысык Көл облусуна караштуу Жети Үгүз районунун Акшыйрак айылуу округу. Айыл өкмөттүн карамагына Карасай, Акшыйрак жана ушундай эле биз жол тартып бара жаткан Үч Кошкон айылы кирет. Үч Кошкон айылы Жети Үгүз районунун борбору болгон Кызыл Суу айылынан 270 чакырым алыстыкта жайгашкан. Климаттык шарты катаал. Деңиз деңгээлинен 3200 метр бийиктикте жайгашкан. Жаратылыштын сыноосуна кабылган айыл элинин дээрлик бардыгы мал багуу менен тиричилик кылышат. Себеби бул жердин аба ырайы суук келгендиктен дыйканчылык кылуу эч мүмкүн эмес. Бул аймакта ал турсун жай айларында дагы төрт мезгилди көрүүгө мүмкүн. Күндүн аптаптуу ысык күндөрү деле аба ырайынын бат-бат өзгөрүп, каардын жаап иши кайталанып турган эле көрүнүш. Кышкысын айылда аба ырайы -45-50 градуска чейин жетет. Мына азыр биз ушул Жети Үгүз районунун борбору болуп эсептелген Кызыл Суу айылынан Акшыйрак айыл өкмөтүн көздөй сапар тартып бара жатабыз. Акшыйрак айыл өкмөтү Жети Үгүз районунан 270 километр алыстыкта жайгашкан. Дал ушул Акшыйрак айыл өкмөтүндө атайын чабандардын балдары окуй турган мектеп интернаты жайгашкан. Ушул мектеп интернатына атайын айыл өкмөт тарабынан кышкыга көмүр жана ошондой эле тамак аш алынып бара жатат. Райондун борборунан бул аймакка келип кетүү жолдун алыстыгына байланыштуу көптөгөн убакытты жана чоң күчтү талап кылат. Айылга келүү үчүн атайын бул сыяктуу тоолуу аймактарга жүрүүгө ылайыкташкан автоунаа керек болот. Айылда жалпысынан 32 түтүн бар. Айылдын чок ортосунда жатак мектеби орун алган. Бул мектепте жергиликтүү элдердин балдары жана ошондой эле Карасай жана Акшыйрак айылынан келген балдар билим алышат. Коңшу айылдан келген мектеп окуучулары мына бул жатаканага жатып окушат. Жолдун алыстыгынан улам бул мектепке 2 же 3 айда бирден тамак аш жана керектелүүчү буюмдар айыл өкмөт тарабынан алынып келинип турат. Бүгүн дагы биз барган учурда атайын мектеп үчүн кышкыга даярдык көрүү максатында көмүр жана азык түлүк алынып келинди. 1, 2, 3. Жергиликтүү элдин ушундай татаал шартта жашап кармалып калуусунун себебин айыл тургуну Кудайберген аба мындай деп түшүндүрөт. Канчалык алыс болгонубуз менен деле айыл эли өзүнүн жашоосун өткөзүп атат. Кээ бир кем каршылыктар болобу, кээ бир жетишкендиктерибиз болобу, ага карабай эл бул жерде жашап атат. Бул элдин жашоосунун негизги себептеринин бири бул өзлөрүнүн мал чарбага ылайыкташып алгандыктан негизинен мал чарбага кармалышат. Андан тышкары биз баягы чек арага жакын болгондуктан чек аранын чек арачылар менен кошо чек араны кайтарууга дагы өзүбүздүн салымдарыбызды кошуу үчүн ушул айыл кармалып турат. Айылга толугу менен электр энергиясы жеткен жана таза суу менен камсыз болушкан. Өзүлөрүнүн ичинде музыкалык аспаптары менен толукталган чакан маданият үйү бар. Өткөн жылы эле айылга атайын машыгуучу спорттук жай ачылып, эл аралык уюмдун колдоосу менен залдын ичи атайын машыгуучу жабдыктар менен жабдылган. Айыл ичинде мындай көңүл жылтаарлык нерселер орун алганы менен ушул күнгө дейин чечилбей келе жаткан башка маселелер дагы бар. Алардын эң орчундуусу бул байланыш. Бул аймакта ушул күнгө чейин эч кандай байланыш түзүүчү аппарат, тактап айтканда телефон деген түшүнүк болгон эмес. Эми айыл ичинде азыр бир көйгөйүбүз бул четинен чечилип атканы менен дагы эле айылда көйгөйлөр көп. Айылдагы көйгөйлөрдүн бири өзгөчө бизге байланыш оор болуп аткан. Кээ бир учурларда эми адам болгондон кийин кыргызчылыкта жамандык жакшылык болот. Ошол учурларыбызды биз жамандык жакшылыкты укпай билбей калып ошол жака катыша албай калган учурлар көп болот. Айылда сыналгынын тартпагандыгынан жана эч кандай байланыш түзүүчү аппараттын жоктугунан улам айыл тургундары өлкөбүздө болуп жаткан жаңылыктардан эч кандай кабары жок. Мисалга ала турган болсок, 2010 жылдын 7 апрелинде Бакиевдик бийликке каршы жасалган элдик төңкөрүш жана эл үчүн кырман болгон биздин 86 азаматыбыз тууралуу маалымат жергиликтүү калкка май айынын орто ченинде гана жеткен. Мына ушундай эң негизги көйгөй болгон байланыш маселеси бүгүнкү күндө чечилгени турат. Анткени эл жеринде Германиянын эл аралык кызматташуу коомунун колдоосу менен атайын байланыш түзүүчү аппарат, тактап айтканда рация коюлуп жатат. Биздин фонддун максаты бул Кыргызстандагы элеттеги жана тоолуу райондорунда жергиликтүү деңгээлде жарандык сектордун уюмдарынын демилгелерин ишке ашыруу үчүн аларды колдоо болуп саналат. Эми азыркы убакытта биздин долбоор 6 областта иштеп жатабыз. Ошо 6 областтын тоолуу баягы жетишүү кыйын аймактарына барабыз.
Биздин максатыбыздын бири дагы ошол эки жергиликтүү жарандык коомдун потенциалын көтөрүү болуп эсептелет. Чогулушта баягы эң биринчи көйгөйлүү маселе болуп бул акшырак айыл аймагында байланыш чыккан. Байланыш чыгып, анан биз ар кайсы тиги мүмкүнчүлүктөрдү текшерип көрдүк, кандай кылып ушул жака байланыш алып келсек деп. Эми байланышка муктаж болгон себеби булар баягы биз баягы райондук центрден өзүнчө кесилип калышканда убагында маалымат жетпейт. Маалыматка булар муктаж. Ошо маалыматты эми эң кыска убакытта чечели деп биз бияка бул 2013 жылдын апрелинде келгенбиз. Азыр мына ноябрь айы ушу кыска убакытта бул альтернативдүү байланыш деп ушу рация, коротковолновая связь болуп чечилди. Муну азыр өзүңүздөр көрүп тургандай, бул жерге жаңыдан эле Германия кызматташтыгынын жарандык коомду колдоо фондунун колдоосу менен атайын байланыш түзүүчү аппарат коюлду. Бул аппарат ушул Жетиөгүз районунун борбору болгон Кызыл Суу айылы менен Акшыйрак айыл өкмөтүнө караштуу Үч Кошкон айылын байланыштырып турмакчы. Бул аппарат сатылып алынып, жеткирип коюу менен бирге 453,052 сомду түздү. Радио байланыштын биринчи түйүнү райондун борборуна, ал эми экинчи түйүнү Үч Кошкон айылындагы дал ушул үйгө коюлду. Аппарат эч кандай аба ырайына жана убакытка көз каранды эместигин, бардык учурда байланыш түзүп берүүгө мүмкүнчүлүгү бар экенин атайын техникалык адис билдирет. Коротковолновые станции вот такого типа используются для связи по Киргизии, для труднодоступных районов, где нет других типов. Бул сыяктуу кыска толкундуу станциялар Кыргызстандын башка байланыш түйүндөрү жок аймактарында колдонулат. Бул аппарат япониялык өндүрүшчүлөрдүн колунан чыккан. 100 жана 600 километр аралыкты байланыштырат. Эң жөнөкөй жасалган. Мындай аппарат менен тааныш эмес адам дагы колдонсо болот. Бул аппарат абдан сапаттуу жасалган жана ошондой эле ар кандай шартта иштей берет. Аппарат надёжный, в эксплуатации неприхотливый, может работать, в принципе, любой пользователь, даже незнакомый с радиосвязью. Коюлган радио байланышты текшерип көрүү үчүн учурдан пайдаланып, биз дагы Кызыл Суу айылына байланышка чыгып көрдүк. Мына азыр жаңы эле радио аппарат коюлду. Бул аппаратты азыр биз текшерип көрүү үчүн дагы бир жолу Кызыл Суу айылына байланышка чыгып көрөлү. Бардыгыбызга. Алло, Кызыл Суу, Кызыл Суу. Да. Саламатсызбы? Бул ким болду экен? Саламатсыздарбы, Урмат болом. Урмат, биз сизге ушул Акшыйрак айыл өкмөтүнө караштуу Үч Кошкон айылынан байланышка чыгып жатабыз. Жаңы эле бизге аппарат коюлду. Сиздерге кандай угулуп жатат? Жакшы элеби? Мына өзүңүздөр көрүп тургандай аппарат жакшы иштеп жатат. Буюрса, ушул аппарат эми эл кызматын аткарып, дайыма ушул Кызыл Суу айылы менен Үч Кошкон айылына байланыш түзүп берип турат деп ишенебиз. Айылга радио байланыш коюлушу менен катар жергиликтүү калктын сүйүнүчүндө чек жок. Кубанычтары менен тең бөлүшүп, Германиянын эл аралык кызматташуу коомуна ыраазычылыктарын билдирип, рахматтарын айтып жатышты. Кандайсыңар? Кожа. Коюлушу кандай экен? Аман турасыңарбы? Бүгүнкү күндө дагы бир айылыбызга бир жакшы жаңылык кирип атат. Германиялык жарандык колдоо коому тарабынан ушу биздин айылыбызда байланыш начар эле. Ошолордун колдоосу, финансылык колдоосу менен айылыбызга рация байланышы коюлду. Биз бул фонддун кызматкерлерине абдан терең ыраазычылыкты билдиребиз. Мына ушундай жакшы жаңылык иштер жылда болуп турушун каалайт элек. Биз эч кандай ылдый жак менен байланыша албайбыз, өзүңөрдөр көргөндөй. Мынакей ошо байланышыбыз болсо абдан жакшы болмок. Интернет коюлса, ал интернет деген бизде түшүнүк балдарыбызда эмес, чоң кишилерибизде да жок, эч кандай бизде андай түшүнүк жок. Ушул интернет байланышы болсо абдан жакшы болмок. Жакадагы жакынкы жаңылыктарды эч кандай жерден, эч жерден уга албайбыз. Гезит деген бизге мындай убагы менен жеткирилип келбейт. Себеби бизде жол катаал, райондон алыспыз. Мына ушул көйгөйлөрдү чечип берип атат бизге. Биринчи болуп чечкен ушул рация коюп берип атат. Өзүңөрүңүздөр көргөндөй, бул бизге эң биринчи жардам болду. Ушундай байланыш Германия кызматташтыгына ушул айыл тургуну катары абдан чоң ыраазычылыгын билдирет элем. Мен Мусалиева Махабат, ушул Акшыйрак билим берүүчү жатак мектебинде окуу бөлүмүнүн башчысы болуп иштейм. Бул Германия кызматташтыгы тарабынан коюлган ушул борбор менен байланыштыруучу рацияга абдан кубанып турабыз. Бүгүн бизде аябай толкундан кубанычтуу күн болуп атат деп эсептейм.
бул биз үчүн, элибиз үчүн да абдан жакшы болду. Анткени көп нерселерден биз айта албай артта калып калабыз. Анан бизге ушу мектеп үчүн да өзгөчө айта кеткеним, райондогу алган райондон көрсөтмөлөрдү алып турганга да бизге абдан жакшы болду. Элет жерине колдоо көргөзүп жаткан бул жарандык коомдук колдоо долбоорунун түзүлгөнүнө 1 жыл боло элек. Ошентсе дагы өлкөбүздүн дагы башка облустарында жайгашкан тоолуу аймактарына колдоо көргөзүп, тыгыз иш алып барышууда. Ал эми колдоо көргөзүү үчүн Дал Ушул Ак Шыйрак айылдык округун тандап алууларынын себебин коомдун адиси мындай деп түшүндүрөт. Башында эми биз долбоорлорду баштаардан мурун тоолуу аймактарды тандайбыз өзүбүз отуруп алып. Ошол тоолуу аймактарды тандаганда ушу Ак Шыйрак пилот катары тандалган. Анткени себеби бул чынында эле тоолуу аймак, бияка жетиш азап. Анан бул аймакты тандап келгенден кийин биринчи эле биз жергиликтүү тургундарды чогултуп чогулуш өткөрдүк. Ошо чогулушта биз тургундардан сурадык, кандай көйгөйлүү маселеңер бар, ошолорду угайлы деп келдик. Анан ошо көйгөйлүү маселелер биздин долбоордун критерийлерине туура келсе, биз ошондо колдойбуз деп айтканбыз. Ошондой бир убада бергенбиз. Чогулушта баягы эң биринчи көйгөйлүү маселе болуп бул Ак Шыйрак айыл аймагында байланыш чыккан. Ошентип айылдагы көкөй кескен маселелердин бири бүгүнкү күндө Германиянын эл аралык кызматташуу коомунун жардамы менен чечилип отурат. Эми мындан ары дагы айыл элинин жашоосу жакшырып, чек арага жакын жайгашкан бул айылга мамлекет тарабынан колдоо көрсөтүлүп турат.